Мындан 10 жыл мурун миграциянын агымы менен Орозбек Бийгазы уулу да эл катары Орусияга барып жашоо турмушун оңдоо максатында ар түрдүү оор жумуштарда иштеп жүргөн. Кичинекей мезгилинде эле атасы кайтыш болгондуктан 9-классты бүтүп эле акча табууга аргасыз болгон. Бирок ден соолугу жакшы болбой жатканына көңүл бурбай, убактылуу ооруну басаңдатуучу дары-дармектерди ичип жүрүп, жыйынтыгында 2 бөйрөгү тең жарактан чыккан. Көгөрүп эле баштаганда анан больницага барып анализ тапшырдык да. Тапшырсам анан ошо бөйрөгүңө өтүшүп кетти уже. Эми диализ алышым керек экен. Ошо Кыргызстанга кет деди өтүнчү. Анан Москвадан бир апта жаттым, бир апта бекер карады. Анан келип анан врач айтты. Эми бул жагы платный болот. Бир диализи 30 000 дегендерди бир жумада ошону 90 000 да. Орозбектин апасы кант оорусунан жабыркап жүргөнүнө карабай уулунун 2 бөйрөгүн алмаштыруу максатында 1 жылдан бери бардык тиешелүү жерлерге кайрылган, бирок анын ден соолугун калыбына келтирүү үчүн Турция же Индия мамлекеттеринде гана операция жасалгандыктан ага көп акча каражаты керектелет. Эне бала экөө тең ден соолуктарына байланыштуу эч жерде иштешпегендиктен акча каражаттары жетишсиз болуп, кайрымдуу мекендештерден жардам сурап кайрылышууда. Урматтуу кыргыз элим, ушу сиздерден сураныч, ушу уулумду чет өлкөгө алып барып операция жасаткан каражатым жетпей жатат, ошого жардам берсеңиздер, сиздерден өтүнүп суранам, ушу жалгыз баламды сактап калышка жардам бериңиздер. Орозбек бир аптада 3 жолу гемодиализ аппаратына түшүп, канын тазалатып, денесиндеги зыяндуу шишиктерин кетирип турат. Буга чейин гемодиализге туугандарынын көмөгү менен акча төлөп турушчу. 2 айдан бери атайын мамлекеттик бюджеттин эсебинен акысыз гемодиализге түшүп, убактылуу өмүрүн узартып турууга мажбур болууда. Бүгүнкү күндө бюджеттик программалык гемодиализ алуу өтө жөнөкөй. Анткени ошол бейтаптар эч кандай ора болушпайт. Алар биринчиден саламаттык сактоо министрлигине кайрылышат дагы. Ошонун негизинде бизге келип милдеттүү медициналык фондунун атайын базасына киргенден кийин Кыргызстанда жеке менчик 33 медициналык атайын гемодиализ борборлору бар. Ошол жерден алышат. Жардам кылып Орозбектин өмүрүн сактап калууга салымын кошом деген кайрымдуу жарандарыбыз үчүн атайын апасынын атына банктык эсеп ачылган. Тагарак айтканда экрандагы эсепке акча каражатын которууга болот. Сайрагүл Болотова, Улукбек Абдиев, ЛТР, Бишкек.